Салам, достор! MVC каналына жазылып жаткандыгыңыздар үчүн сиздерге терең ыраазычылыгымды билдиремин. Күн сайын биздин каналда жагымдуу жаңылыктар, ошондой эле сиз дагы ырчылардын, ошондой эле белгилүүлөрдүн жашоосуна кызыга турган болсоңуз, анда биздин каналга катталып коюңуз. Албетте, күн сайын жаңы жаңы кызыктуу видеолор сиздер үчүн гана болмокчу. Эгерде сиз биздин каналда биринчи болсоңуз, анда подписаться кнопкасын басып коюңуз. Акыркы убакта жашпы, карыбы, баары иши кылып бүт баары бийлей алганы дагы, бийлей албаганы дагы Тик Ток мода болуп кетип, ошол жака окшосо дагы, окшобосо дагы бийлеп киргизип жатышат. Анда эмесе азыр биздин белгилүү ырчыларыбыз жасаган Тик Токтон сиздер менен бир аз да болсо бөлүшүп кетебиз. Ошондой эле Кыз Сайкал өзүнүн Инстаграм баракчасына Азирет Осмонкулов экөө ырдаган кичине ырдан үзүндү таштаган. Бул ырды сиздер дагы угуп, баалап койсоңуздар болот. Мен көп койбойм, анткени автордук укук сурап калышы мүмкүн. Кнопка менен жүргөн машинам бар. Жаныңды деп алдабачы, калп сезимди арнабачы. Сага болгон махабатым терең, алдап кетти деп эмне депутат белем? Урмат менен Неля бүгүн өкүл неберелүү болушту. Бул тууралуу Неля Нуркулова өзүнүн Инстаграм баракчасына бөлүшкөн. Сүйүнчү, достор, ыйык Рамазан айында өкүл неберелүү болдук. Мирбек Иманбеков, бешик бооңор бек болсун. Жаратканым кызыбыздын өмүрүн, ден соолугун, ыйманын берсин. Абдан кубанычтабыз. Кудай кут кылсын деп калтырган.